Бул мен бактыяктор, бул мен машинем. Мынаскысы. Toyota Carina Yashica, бензинди майда аз жашка деген машина ушул. Объём ба көлөмү мотордун кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Негизи аябай удобный машина. Фигурасы деле жакшы, свети да жакшы, барманга жагат. 3 жылдан бери ушул машинаны тээп жүрөм. Бул менин саны боюнча 7-чи машинем. Бул аябай жакшы машина. Баарыңарга кеңеш берем, машинасыңар ушундай машина алгыла. Ошол, мен бактылуумун, ушул менин жан шеригим. Кай жака сырым алып барат, ошол жерден кайра алып кетет. Стажымга негизи 18 жыл болду. Мен ойлойм да, Кудай бирсе мен самолет деле айдап болушум керек. Вертолеттерде айдап жүрөм, клиптерде. Ошол негизи адам баласына машина керек. Азыр кимде машинеси жок болсо машина алсын, машинеси барлар машинесин сыйласын. Дайыма тойлорго ушундай ак жолтой машинелерден болсун. Негизи жигит адам жерден бир карыш өйдө туруш керек да. Аттын үстүндө жок дегенде эле эшектин үстүндө, велосипедтин үстүндө негизи жерде турбаш керек. Ошол азыр мына тулпар деп коебуз, темир тулпардын үстүндө жүрүш керек жигит адам. Жөө жүргөн болбойт дегим келет. Машиненин өзүм оңдоочу жерлери аябай көп. Мисалы дөңгөлөк жагына мындай фарларыны, поворотниктердин лампочкаларын алмаштырганга өзүм кудуретим жетет. Анан жууганга кудуретим жетет. Моторду алмаштыра алам. Моторду кайра чачып, кайра жыйып кое алам. Ооба. Мотордон кирип күлүштөн чыгып кетем. Ушундайлар эмем бар. Эми күч келсе ушундай да кылам, бирок негизи ушундай талантым бар. Катуу кыргыздардан 4 жолу кыргызга кабылганмын. Мурда катуу айдачу элем, азыр катуу айдагандан айдачу жерде айдайм, айдачу жерде айдабай эле коем. Эң чоң ылдамдыкка 200 ылдамдыкта 220га басканмын да. Анан негизи шашпаш керек. Мисалы бир катуураак айдасаң бир жерге жарым саат же 1 саат алсаң, же бир 5 мүнөт эрте барасың да. Анан орустардын бир жакшы сөзү бар: быстро едешь, тихо понесут дейт. Эми Кудай сактасын да, ошондуктан жайыраак айдаш керек, абайлаш керек. Светофорлорду, мынау жөө жүргөн пешеходдорду анан сыйлаш керек. Ошол эрежелердин, жол жүрүү эрежелерин сакташ керек, гаилерден коркуш керек. Эми маек кызматкерлери менен бизде баягындай чыгармачылык киши болгондон кийин бизде көбүнесе баягы той топурларда тааныш билиштер баягы таанышың көбөйөт да. Көбөйгөндө эле анан ошо баягынан ишимдиктен башталат. Анан жана айтпадымбы, ичпей койсоң өзүн көтөрөт деп, ошол могу ар ким менен биз менен ичпейсиң дейм, сен эми ушундайсың да, анан ичип алсаң буну алкаштырбайбы дегенге чейин барат. Анан ушундо акыркы жолу маек кызматкерлерине ушу кичине тойдон кийин ичип түшүп калган жерим бар. Канча? Жакында эле. Бир ай болду. 3 жыл болду. Машиненин кулагы бар, машиненин жүрөгү бар. Мотор деген жүрөк да. Кулагы, көзү, мына фарлары. Машиненин чындап эле айтканда машинени жамандап же бирдеме деп берсең сөзсүз түрдө ошол машина бузулат. Ошондуктан машинени макташ керек. Машинени кадимкидей эле бизге окшогон көңүлү бар, сезими бар. Жууп койсоң жыптырат, кадимкидей чегин жүрүп баштайт да. Ошондуктан жууп койш керек, өзүң жуунгандай элечи. Мен өзүңдү кандай көрсөң машинени деле ушундай көрүш керек. Бул тил эле жокту айтпайт. А так негизи белгилерин берип турат. Анан жана айтпадым беле, ар бир ново тургандардын баары эле жаны бар. Жансыз нерселердин да жаны бар да. Мисалы суу ичкенде эле мактап ичиш керек, тамак жегенде эле мактап ич, кийим кийгенде эле мактап кетиш керек да. Могу красивый ушундай, могу түфлүм сандуу эле, ошондо ошол көп кызмат кылат. Ансыңарында эле машинаңда? Ансыңары албетте машинем. Макташ керек.
Эми чындап бакташ керек да.